Урматтуу Ош, Жалал Абад, Ноокат, Өзгөн районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай кооз кылып, травертин фасаддарды жасаткыңыздар келсе, фасадный фирмага байлансаңыздар, сиздер болгон үйүңүздөрдү көрсөтөсүздөр. Усталар, травертиндер, лесалар, баардыгы ушул фирманын өзүндө болот. Байланышасыздар. Байтубудан десеңиздер, дагы арзандатуулар болот. Андыктан байланышып, үйүңүздөрдү мына ушундай кооз, сапаттуу, мыкты кылып жасатыңыздар. Көрүп турасыздар, мына сүрөттөрдөгү баардыгы ушул усталар, ушул фасадный фирма кылган жумуштары, туугандар. Андыктан көрүп, агаларыбызга байланыша бересиздер. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүбү каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-июль 2023-жыл, туугандар. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, Өзгөн мал базарынан саан уйларды, бунажындарды, ургач торпокторду тартып көрсөтөбүз. Видеону аягына чейин биз менен чогуу болуп, ар бир көрүп жаткан агалар колдор иретинде сөзсүз бирден лайктан басып коюңуздар. Биз акырын бир катар четтен сурап, маалыматын бере берели. Кандай болуп атат бүгүн уйлар, торпоктор? Канча болду, ака, канча болду? Өзү эле айтып коербу? 76. 76, 76 болду дейт мына уйду. Мына торпок кимдики экен? Торпоктун ээси жок экен. Ургач торпок канча экен? 20 000 сом кеми бар. Ургач торпок, эркек экен бул. Канча бересиз, ака? 24,5 берип атат экен, бербейди. Канча? Торпок канча экен, ака? 20 000, ургач торпок, кичинекей. Торпоктор канчадан болот? 35тен. 35 000 сомдон кеми бар. Мынау дагы? Ооба, 30 ал, 30. Мынанысы 30. Бул канча? 27 000 сом, ургач торпок. Ургачы канча? 28, 28, ургач торпок экен. Бүгүн көп малдар, көп бүгүн, туугандар. Канчадан болот? 40 000 сомдон кеми бар. Чоң сындылары. Канча, канча бересиз, ака? 25, 21 000 сом берет. Канча болду, ака? 34 250 болду. 34 250 болду. От души давай. Мына. Биз муну Вот, давай. Мындай от души соёбуз да. 30 жылдыкка. 30 жылдыкка кетти. Канча болду? 34 миң 35 болду. 35. 35, 35 кеми бар. 35 кеми бар. Канча берди? 29,5. 29,5 берип атат экен. Берилбейт. Торпок канча экен, бул торпок? 40 000 сом дейт. Торпок. Канча болду? 40 кеми бар. Канча сурады? 35 сурап атат дейт. Кеми бар. Сага керек болсо. Мына, жок, карап туруп сатып жүрсөң, сени эр эч ким көтөрбөйт. Тек койдун манасы 30дан ашпады го? Жок. 30дан ашкан жок. Канча? Алдыңбы? 40 000 болду. Я аны билбейм, аны билбейм. 40 000ге алынды. Талашат алды акыры. Бер, бер, бер. Мына мал, кирген мал дагы аябай көп. Бүгүн что-то базар кайнайт окшойт, тыгылып атат. Же катып кетти. Кетти. Мына эки мына алармандар 80 000 сом берип атат экен, бербейт. Негизи эне бала окшойт, ака. Ака. Эне бала жетинчиси бар, азыр энеси, эне бала дейт. Экөөнө 80 000 бердим дейт. Кулажың канча болуп атат? 75 кеми бар. 65. А, 65пи? 65 кеми бар. 75те болду. Семишке чаап турган экен. Мындан канча керек, а? 70. 70 000 сом. Канча тууган уй? 4. Төрт тууган уй. 70 кеми бар дейт. Акыры бул жактан дагы семиздерден дагы көрөлү, семиз уйлар бүгүн кандай болуп жатат. Канча болуп атат экен семиз? Акчасы? 120 000 сом. Канча тууган уй, жаш? Үчтө. Үчтү тууган семиз экен. Жемдеп коюптур. 120 000 кеми бар. Семиз уйлар негизи тыгылып кетти бул жагычы. Ошон үчүн коркпой сурап аткан экен анда. Аны жүйүң барбы? Не кылсам? Аны жүйүң. Мына ала багылган семиз уй 120 000 сом дейт муну дагы. Чоң семиз дагы экен. Канча болуп турат экен өзүңө? 90. 90 000 сом. Качан тууган уй? Үчтү тууган уй дейт туугандар. 90 000 сом. Мыналбы? Аркасы шкаф го. Канча берип атат? Билбейм. Канча берип атат? 112 000? 112 000 сом берип атат азыр семиз уйга. Мына уйларчы. Чын өтө семиз. Дагысы да жакшы экен да. Ака, канча болуп атат уй? 110 000 сом. Качан тууган уй? Экини тууган уй дейт, жаш. Семиз. Эме семиген мына. Канча болуп атат, ака, саны? 75 000 сом. Торпогу канча, эркек? Торпогу эркек экен ошону. Канчанчы торпок, аба? Бешинчи же алтынчысы дейт. Сүтүчү? 12 бар, сары. Сары кечкиси. Тууган мал да? Энчи жактан аркасынан чарасын караңыздар. Желини жакшы экен. Бул канча болуп атат экен саны? Ошол бул деле. Мына торпогубу? Мына торпогу, мына эмеси. Канча болду саны экен? Акчасы? 62 миңге сурашты. 62 миңге сурады. Эртең менен экен. Эртең менен экен. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпок экен? Бир саатта 5 литр сүт берет дейт. Канчанчы торпогу? Үчүнчү торпогу экен. Мунуку да эркек экен. Жакшы. Мына муну алып коюң. Кунажын өзү. Канча бул? 50. 50 000 сом. Сурадыбы? Жок, муну сурай элек. Сурай элек. Ооба. Саамдарда жүрөбүз да. Татар көрө берели. Уйду сай бергенде бул Мына уй энеси бар экен. 85 000 сомго. 85 000 сомго алынды сааны. Торпогу. Торпогу канча экен? Канча айлык калды? 1 ай. 1 ай. 1 айлык экен. Ургачы экен? Алтынбек. Ургачы. Не сатып? 85 миңге алдык. Сатабыз. Алынды. Көрүп атышат азыр. Катар көрөлчү. Саны канча болуп атат экен? 65. 65 000 сом. Торпок ургач экен, а? Ургач. Канчанчы торпок экен? Экинчи торпогу. Экинчи торпогу. Мына уй. Жерге эм коюптур. Экен да? Кичинекей экен торпок. Уй. Мына жанагы 85 миңге сатылган уй кайра 92 000 сомго сатылып кетти. Уй жакшы экен. Торпогу бир аз көбүрөөк, азыраак эмип калган экен, арыгыраак. Уйду караңыздар. Мына торпогу. Мына ушул чоң уй 110 000 сомго сатылыптыр. Торпогу ургач экен. 110 000 сомго сатылып кетти дейт. Уй чоң экен бирок. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн мал базарынан сан уйларды, кунажындарды, ургач торпокторду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.